Саламатсыздар бол достор, кандайсыздар, ден соолугуңуздар жакшыбы? Мен сиздерге бүгүн Aloe Vera компаниясынын кызытуучу гели жана бул MSM гели менен тааныштырмакчымын. Бул кызытуучу гели азыркы учурда көп адамдарга керек, анткени азыр күз келди, күз мезгилде биз хронический оорулар көп учурда козголот, муун оорулары болгон болсо да, мен өзүмдө муун оорулар болгон. Мен бул кремдер менен аябагандай жакшы результат көргөм. Буну кайсыл учурда колдонобуз? 38% составында алоэ бар достор, жожоба майы бар. Бул сиздин териңизди эч кандай аллергия вызывать этпейт, сиздин сөөктөрүңүзгө, суу өткөн жерлериңизге өтө сонун жардам берет. Бул жерде туз уюп аткан болсо, эрте менен турганда белиңиз катып атса, тизелериңиз кырсылдап калат да, мына муундарды ачып жумуш кыйын болуп калат. Ар кандай муун оорунун түрлөрү бар. Ушул мезгилде силер буну мына желкеде туз уюп атса, аябай кандай массаж кылып 5 мүнөт бою сүртүп, андан кийин стретч ленталар бар, ошолорду жабыштырып коесуз. Анан үстүңүздө бир жем, бир жилет, жылуу кийинип бир саат отурсаңыз аябай кандай сонун жазат достор. Ушуну бир 3 күн эле кайталаганыңызда кадимкидей өзүңүзгө жеңилдеп, мына жерлериңиз уюбай жакшы болуп каласыз. Эгерде белиңизде болуп атса проблема да, эгер мына сөөктөрүңүз какшап атса, бутуңуздун сөөктөрү какшап атса, деги эле кайсы жериңиз какшап аткан болсо сөөк, муун ооруларында аябай кандай сонун пайдалансаңыздар болот. Бул MSM гель күкүрт, буну дагы пайдаланууга өтө сонун ыңгайлуу. Биргеликте пайдалансаңыздар жакшы. Себеби дегенде бизде мына муун ооруларда кемирчектер бар да, билесиздер. Ошол кемирчектерди калыбына келтирүүгө, ошо кемирчектерди жумшартууга бул MSM гель дагы аябай сонун жардам берет. Терең сиңет дагы, кан айлануу дагы жакшырат. Ошол мезгилде биз өзү жакшы сезебиз. Мисалы үчүн мына жаз мезгилде, эми күз мезгилде, күздө биз тердеп шамалдап калышыбыз мүмкүн, же болбосо эч жылуу деп ойлоп жука кийинип алганда биз тез баягы такашып калабыз, же грипп болуп калабыз, денебиз жанчылгансып калат. Кээде температура болуп, кээде чыйрыгып, ушундай мезгилдерде да мен как домашний аптечка катары пайдалана берем. Бүт денеме сүртүп, баш ооруңуз ооруп атса, мурдуңуз бүтүп атса, грипп болуп атсаңыз да, бул баштарга мына мурундар кычыктарына сүртүп кое турган болсоңуз, денелериңизге, буттарыңызга сүртүп койсоңуз, кан айланып жакшырып, тез суукту айдап чыгат. Кээде мен мисалы үчүн сквозняк болуп баягы терезенин астында отуруп калганда такашып калсам да муну сүртөм, бир саатта уже жок. Ошон үчүн бул Forever компаниясынын кызытуучу кремин колдонсоңуздар өтө сонун жардам берет. Бул ар бир үйдө как домашний аптечка катары турганда көп нерсеге пайдасы тиет. Баягы өтө кызытып, же сөөгүңүздөн бери кызытып сизди кыйнабайт, өтө жагымдуу кызытат, кан айланууну жакшыртат жана суукту тез айдап чыгат. Туз уюп атса, сөөктөрүңүз какшап атса, бул MSM гель менен согревающий крем деп аталат. Кызытуучу крем пайдаланыңыздар. Менин WhatsApp номерим 0773 602 592. Көрүшкөнчө достор, оорубаңыздар, ар дайым ден соолукта болуңуздар. Эгерде сиздерде дагы суроо пайда болсо, же кандайдыр сунуш пикирлер пайда болсо сиздерде, анда сөзсүз түрдө комментарий калтырып койсоңуздар, мен кубанычта болом, ар дайым жооп бергенге даярмын.